Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 13-июл 2025-жыл. Мен сиздерге ХБКда жайгашкан мына ушундай 77-сериядагы беш кабаттуу домдон сатыла турган эки бөлмөлүү квартира жөнүндө маалымат бермекчимин. Негизи бул сериядан квартира издегендер көп, билесиздер. Андыктан колдон чыгарбай алып койсоңуздар, кудай буюрса, утасыздар. Анан мына байкап атасыздарбы, домдун алды кеңири, мага ушул жери жагат, жапжашыл болуп турат, көрүп атасыздарбы, сонун. Анан могул жакта өзүнүн воротасы бар, анча мынча бир чужой адам кире албайт, парковка кыла албайт дегендей, ошону да эске алып коюңуздар. Сатылуучу квартирабыз мына акыркы подъездде, мына экинчи подъездде, бешинчи кабатта. Квартирабыз угловой, бешинчи кабат, бирок крыша жабылган. И, туугандар, кышындасы жылуу суу бар экен, себеп дегенде бул милицейский дом, баардык шарттары менен курулган жакшы домдордун бири. Бул жакта өзүнүн воротасы бар, кирип келе бересиздер, парковочный местолору бар, ошону да эске алып коюңуздар. Мынакей, туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчү сатылуучу квартиранын алдына дагы келип калдым. Сиздер мен айткан акыркы подъездге кирип, бешинчи кабатка чыксаңыздар, оң тарапта мына ушул квартира сатыкка чыгып атат. Планировкасы сквозной, эки бөлмөлүү, крышасы жабылган, суу өтпөйт, мына потолокторунан эле билинип турат. Колдон келишинче маалымат берем. Баасы жана ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылып турат. Техпаспорту бар, документи баардыгы так, туугандар. Так, мына жактан кирип келе бересиздер. Бул жагы болсо кухня. Так, бул жагы болсо санузел отдельно, анан мына жагы болсо спальня, бул жак болсо гостиный. Суу, свет, газ, отопление баардыгы бар. ХБКда, билесиздер, отопление центральный, өтө мощный ысыйт. Бул жак ошондо гостиный болуп атат а. Анан өзгөчө жери, ушундай чоң жанагындай балкону дагы болот бул сериядагы квартираларда, ошону да эске алып коюңуздар. Так, мына радиаторлор бул жакта орнотулган. Ушул залдан эле сразу сиздер балкон тарапка чыгып кетсеңиздер болот, мына караңыздар. Мына, көрдүңүздөрбү? Анан бул жактан мына домдун алды дагы көрүнүп турат. Двору көпчүлүгүңүздөргө эле жакса керек. Мына, сонун детский площадка, парковочный место, баардык шарттары каралган, ушундай чоң балкону бар. Так, лайктан басып, дос тааныш, тууган урук, группа, бүт баардык тарапка жиберип койсоңуздар болот, алар дагы кирип көрүшсүн. Эми спальныйды көргөзөйлү, экинчи комната. Так, мынакей родительский спальный, мына радиаторлор орнотулган, агек терезелери пластик, темир защитасы менен экен. Ушундай, бул жактан ошо домдун арт тарабы, планировка сквозной, туугандар, шамал жүгүрүп, ушундай бир салкын болуп турат. Эми кирпичный домдон квартира издегендер көп, билесиздер, жайындасы салкын и кышындасы жылуу болот. Так, могул жер кухня болчу өзүнүн негизичи, план боюнча. Бул жакта балконго чыгарып койгон, себеп дегенде балкон чоң. Кухняны балконго жөн эле чыгарып койсоңуздар болот. Бул жагы дагы бир өзүнчө бир комната болуп калат ошондо. Жүрүңүздөр. Мына кухонный гарнитур, солго, оңго бурулсаңыздар, мына раковина, газ баардыгы бар экен. Суунун напору, мына көрдүңүздөрбү, суунун напору жакшы, газ бар, айнек терезелер пластик. Бул жактан ошо домдун алды. Двор тарап мына көпчүлүгүңүздөргө эле жагат, кеңири и өзүнүн воротасы бар, анча мынча бир чужой адам кире албайт. Лайктан басыңыздар, туугандар, анан дос тааныш, тууган урук, группа, бүт баардык тарапка жибериңиздер. Квартирадан эмнени көрүп аткан болсоңуздар, калат баардыгы, мына килем, холодильник калат ушулар. И мына киргениңиздерде кире бериши дагы кеңири эле болуп турат. Эми санузелдерин өтөйлү. Мына, туугандар, стиралка десеңиз, стиралка бар, мына радиаторлор бул жака орнотулган, Аристон дагы бар, бүт баардыгы жакшы экен. Эми ажаткана, мына, туугандар. Так, эми баасын айтайын, канча дей турган болсоңуздар, анан жакшы кеми бар. Ээсинин номери экранда жазылуу, өзү менен сүйлөшүп, соодалашасыздар. Баарыңыздарга ийгилик, колдон чыгарбаңыздар. Локация негизинен жакшы: мектеп, садик, мечит, маршруттук каттам, бүт баардыгы жакын, өтө жакын, туугандар. Ушундай.